Arbağızlar, ulu kırgız elim, bardıñızdar da bugünkü ulu kurultay günü menen kuttuktayım. Hurmattuu prezident Sadır Nurgojoevich, sizi de kuttuktayım. Bul kurultaydı ötkörü sizge oñoy turgan jok. Çoñ maseleler boldu. Ошого карабастан ушундай ийгилик болуп bugün kurultay kırgızdın mындай айтканда бактысына, kırgız элибиздин бактысына ушул kurultay ötüp жатат. Karapayım eldin үнү угулуп. Sizlerge jalpı Amerika'da kırgız elin atınan 50.000 70.000'e jakın kırgız elin atınan jalpı ıstık salam aytam. Tilekke karşı uakt aybay kıska bolup atat. Men sizlerden suranat elem, bizdin masele jalpı ele Amerika emes, Kırgızstandın jalpı maselesine dagı tiyeşelüü. Ошого eger 1 minüt eger reglamentti bussam keçirim surayım aldın ala. Birinci, bizde Amerika'da posolstvoda bir ile konsulluk, bir ile konsul işteyt. Bu konsul posolstvoga Kanada jana AKŞ, ошол Kanada menen Amerikan teleyt. Esle Amerika menen Kanadanı koşkondo başta hazır kuvakta 100.000'e jakın kişi olup kaldı. Ошол bir ile elçilik teleyt. Jakın karada Chicago'da dagı konsulska ajal açıldı. Ошол деле жетишсиз Amerika'da bir konsul 50.000, 100.000'e jakın kişini teleygenge. Анан ал система баягы алардын иши Кыргызстандын МИДке баш ийет экен, дагы деле кагаз жумуш, кагаз түрүндө жумуштар жүрөт. Ошону биздин сунуш мындай электрондук каттоодон өткөнгө уруксат берсеңиздер, ошону карап оңоюраак болмок, канткен Америка, Канадан территориясы аябай чоң, Кыргызстандарга ушу кагаз иштирүү менен келип ордунан заявление жазган аябай оор болуп атат. Ушуну электрондук түргө өткөрүп берсеңиздер. Андан кийинки маселе мигранттар дайым эле баягы айтылып келет, акчага которот, акчага которот Кыргызстанга деп. Ошо акчаны Кыргызстанга которууда чоң маселе жаралып жатат. Бул Американын кылы эмес, башка да жарандардыкы. Бир суммада Кыргызстанга акча которсо, ошону банктардан жөн ала албайт. Тиги справканы алып кел, бул справканы алып кел деп. Да, түшүнөбүз, баягы немени сакташ керек, мындай безопасность. Каяктан акча келип атат, иликтеш керек. Бирок карапайым мигранттардан келген акчаны ушуну бир оңой жол менен берилсе, анткени маңдай тери менен жөнөтүшөт, биякта ата энелерине жөнөтүшөт, ата энелери Бишкекке келет, Бишкектен банктан акча алайын десе, айылыңан справканы алып кел, эмне себептен алып акча которду деп көп талаптар болуп жатат. Анан дагы ушу балким ушул банкты альтернатива, анткени банктар Кыргызстанда бүт эле коммерческий экен да, бир альтернатива банк ачылса, ушул курултайдын себеби менен бир эл банк деп азыр угуп атабыз. Ушул маселе дагы эл банк ачылса, балким ушу жалпы мигранттар ушул банк аркылуу которуп калышабы. Андан кийинки Садыр Нургожоевич, бул Америка менен Кыргызстандын кызматташуусу, кызматташуусу 2015 жылы бүтүп үзүлгөн экен. Азыркы болуп жаткан иштер, мисалы посолдун бакыттамамачтын кылып аткан жумуштары мындай текке кетип атат да, анткени официальный кызматташуу жок болуп атат. Бир тараптуу бүзүлгөн экен, ошо кызматташууну бул өзүңүздүн гана колуңуздан келет.